Assalamu alaikum. Aman sizlarmı hurmatlı Teskavar kanalının görüşçüleri, salamatsızlar mı? Bugün Oştogu Töleökendön satıla turgan dagı bir üy körsötöbüz sizlerge. Jaygaşkan jerini bilip alıңыздар. Oştон Фрунзейский же болбосо Юго-Восток тараптардан жогорку тарапка чыкканыңыздарда Төлөйкөнгө киресиздер, аны жакшы билесиздер. Жолдогу аялдамалардан, дүкөндөрдөн мына ушул жолдон чыкпастан түз жогору чыкканыңыздарда мына ал сиздер көрүп турган сол капталга бурумдан контейнерден бир аз өткөнүңүздөрдө оң капталда билесиздер канал бар. Канал тарапка жүрөт экенсиздер. Тактап айтканда 134-чү маршрутка өтүүчү жол тарапка мына ал жолдон чыгып, тетиги каналдагы мосттон өтүп, жогорку тарапка чыксаңыздар, сатыла турган үй мына ушул тарапта жайгашыптыр. Туугандар, Жолон Мамбутов мектебине жетпейсиздер. Бул тарапка өтпөйт экенсиздер. Мына ушул мост менен эле кирет экенсиздер. Мен жанакы сиздерге айткандай, каналдан өтүп, мосттон өтүп, жогорку тарапка чыктым. Мына ал сиздер көрүп тургандай 134-чү маршрутка өтүүчү жолго түшөт экенсиздер дагы. Сол тарапка, эски Шагал завод тарапка жүрөт экенсиздер. Тетиги жерден бир аз сол капталдап киресиздер. Мына ушул асфальт жолдон чыкпастан эле жүрсөңүздөр, сол капталдагы биринчи эмес, мына ал сиздер экрандан көрүп турган экинчи бекем кирпичтен эки кабат салынган мына ушул үй Төлөйкөндө туугандар сатка коюлуп жатыптыр. Кулакты төшөп туруңуздар, араңыздарда мына ушундай кенен жерде жакшы бир үй издегендер болсо, анда жакшылап тыңдап туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Шеф, кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр кандайсыздар? Амансызбы? Кудайга шүгүр, кызматка чакырган экенсиз. Келип калыңар. Ооба. Үйдү сатка коюптум эле. Сатып атасыз? Ооба. Мына ал жерде баягы 134-түн конечкасы барбы эле тетиги дүкөндө? Ооба, ошол жерде конечкасы бар. Кызыл контейнер турган жерде акыркы ошо конечкасы ошо токтошот маршруткалардын баардыгы. Ар 15 мүнөттө келип турат. Ооба, ар 15 мүнөттө келет. Бул тараптан деле келсек боло берет экен да, туурабы? Жакта дагы жол бар, ушул жерге турбай койсо эле уже жол даяр. Эмнеге дарбаза коюп өзүмө ыңгайлуу болсо эмнеге жол тегиздеген мына жерлерде. Азыр ушундайынан деле ылдыйга түшүп кетсек боло берет? Боло берет. Кана жүрүңүзчү, канча соттук жер болду эки? Айта бериңиз. Үйдүн сөтү 5 соттук. Анан кошумчасы менен ошо 6 соттук болуп кетет. 6 соттук болгондо бир аз кыйтыгыраак жери барбы тетиги арык тарап? Арык бар мына жерде. Постоянно суу агат ушул жерден. Ак бурандын суусу? Ак бурандын суусу. Азыр мына ал жолдун местасы болуп калды ошондо? Ооба, жолдун местасы. Бул эми сизге келип токтойт экен да, тетиги арыкка келип турабы? Ага, ушул жер мага конечка болот да, ушул жер жолдун. А муну деле карап иштесеңиз болот экен да? Болот. Курулуш кылбастан балким дегендей. Ооба. Кана жүрүңүзчү. Эми документте 5 соттук, фактически 6 соттук болгондо бул үйдүн узун турасы канча болду? Качан салдыңыз эле? Былтыр салгам үйдү. Мына ал маршруткада турабы? Ооба, ушул 134 Туран Алай гостиницасы, мэрия, кыскасы шаардын Илевой тарабына бара берет экенсиздер конечка менен. Жакын, шаарга жакынбыз, аябай жакын. Айта бериңиз, үйдүн узун турасы? 10:30-11. Өзүмө ушунчалык эме кошкомун, мындай айтканда душамы кошком, мындай өзүмө кылам утканы убакыт, анан кичине акча керек болуп калган эле сатууга коюп атам. Бул 10:30-11 дедиңиз? Ооба, 10:30-11. Биринчи кабатта канча бөлмө бар? 4 комната бар, ылдыйда дагы 4 комната бар. Демек окшош эле экен да? Ооба. Биринчи кабат, экинчи кабат. Ооба. Мына ал шишти граник тарабы, экинчи тарабы балкон болуп кетет экен да? Ооба. Мына бул балкон болот мына бул жагы. Мынабулар стеклянный болот, чоң стеклянный. Терраса катары эле койгом ушуларда өзүмө да. Кенен терезе коюлат экен азыр. Ооба. Бул жерде атайын баягы шишти граник тарапты монолит койдуңузбу? Ооба, монолит койдум. Ылдыйында апалавкалар турат. Ооба. Нар жагы эме плита. Жыбы плиталар коюлган. Сесме пойс тумбалар бар экен. Бар, бар. Өсүрмөсүн жаңы эле бүтүрдүңүзбү? Ооба. Быйыл 2 ай мурун бүтүргөм. Ички ремонтторуна баштай берсе болот экен да, монтаж, шыбак иштерин анда. Даяр, даяр. Баардыгы даяр, ушу ремонтун кылса эле уже үй даяр болот. Келиңиз анда. Бул үйдүн капталкы тарабында жана ээси айткандай, ак бурандын жогорку тараптан келген суусу өтүшү, тынбай өтүүчү атайын арык бар экен. Үйдүн ичкерки тарабынан да бир баш багып коюңуздар. Үстүнү тиники менен жабыпсыз. Ооба. Кар тормуздары, суу түтүктөрү, өстүрмөлөрү бүтүптүр. Кыскасы крышага тийбейт экенсиздер. Мына ал эки кабат үйдүн ичкерки тарабына кире берет экенсиздер да. Мына ал тарапта бир эшик турат да ака, бунуңуз кандай болду? Бул мына ал жерге мен кухня курайын деп аткам, бул жагына. Ошол жактан эми сырткы кухня, чочок дегендерим. Анан бул үйгүн ичине кире турган учок кылып, мындай кухняга кире турган атайын кылганмын чочоктон. Ушул жактан эле деңиз, рабочий ход экен дейм бул эми. Ооба, ооба. Күнчыгыш тарапта экинчи кабатта эки терезе, ылдыйкы тарабында бир эшик, анан тетиги тарапта бир чаканыраак терезе турат. Ал жак ошо душ, ванна ошол жакта болот.
Anınız ошол санын жер бөлмө. Ооба, бөлмө ошол жакта. Бүт барды баякы проект планан болгон экен да. Ооба, барды план менен болгон. Машалла. Азыр ичкерки тараптарын толтуруп койгонсузбу? Толтуруп койгонмун. Кире берсек болот да, туурабы? Кирсек болот. Кана жүрүңүздөрчү? Мына ушул эшиктен кире берет экенсиздер. Оңго 10.5'ga 11 болгон үй экен. Эшикти гранитти бул жага чыгарып, атайын. Лестницаңыз эми ушул жерден болот. Ооба. Бисмилла. Кана. Бул тараптары. Бул жагыңыз. Бул жак мындай гостевой зал болот, баягы столдор менен ушул жерде. Айтайын, арка чагылганмын. Ошону айтам да, бул жериңиз арка болуп коёбуз. Ооба, бир арка алганмын, ошо кирген адам келип телевизор баягындай диван чагылып, телевизор. Ком отдых деп коёт, комната отдых. Дем алуучу бөлмө. Ооба. Эми бир четинен баштай берейин анда. Бул жериңиз ортоңуз эми коридор окшойт. Коридор. 2.5 метр. Туурасы 2.5. Узуну канча чыгып калат? Узуну ошол бул жолду болсо деле айта бериңиз, канча чыгат? Жетта бир 8-9 чыгабы? 10 чыгат да. 10го барып калат. Демек сол капталдан баштай берет экенбиз. Бул жагыңыз дом отдых, өзүңүз айткандай, холл экен да. Ооба. Бул туруп эсеп ала турган бөлмө. Бунуңуз баягы мына кирпичтерди алса, до конца терезе болобу бул жерде? Ооба, терезе. Мен убактылуу тосуп турганмын, чтобы мындай мал кандай кирип кетпесин. Мына алдыңкы тарапты тамаша кылып турат экенбиз да анда. Ооба, ооба. Узун турасы канча чыгып калат бул бөлмөнүн? 3.20'ga 7. 3.20'ga 7. Бул шисти гранит тарапты кошкондо. Ооба, кошкондо. Мынал жерде бир 5 катар кирпичиңиз көтөрүлүп турат да, болгонбу? Ошо фундаменттин акысы, ошо фундамент ошол жерге чейин келет. Тетиги бетондон көтөргөнсүз. Көтөргөнмүн дагы, ошо жылуураак болсун өзүмө дегендей кылып. Демек мынал кирпичиңиз фундамент экен да азыр? Ооба, ооба, бул фундамент. Бул кандай баягы зак чыкпасын деп бирок көтөрүлдү. Зак чыкпасын деген эле ошондой эмеде, идеяда салынган үй. Азыр полуңуз ошондо мынал эшиктин ылдый менен кетет экен да, тегиз болот. Ошол жерге чейин эме болот, пол болот, ошол жерге чейин көтөрүлөт. Проект мына ошондой экен туугандар. Тетиги сиздер көрүп турган 4 катар чыгып турган кирпич бул фундамент катары эсептелиптир. Атайын жерден суук зак чыкпасын деп атайын аны кошуптур. Коридордон киргениңиздерде сол тарапта сиздер көргөн холл бар экен. Оң тарабыңыз бул эме кандай бөлмө болот? Бул кухня, бул кухня болот. Узун турасы баягы эле 3.20'ga канча? 3.20'ga 4. 3.20'ga 4. Бул жакта сиз айткан эшик. Эшик. Терезе алдыңкы тарапта. Ооба. Кухня мебелдер демек бул тарапка болот экен да? Ооба, ооба, ушул тарапка болот. Между этаж плита экен. Ооба. ЖБ4'ün плиталары коюлуп тур. Ооба. Жогорку тараптарына. Бул бөлмөңүзчү? Бул санузель. Ушунча чоңулдуңузбу? Чоңулдум. Ооо. Кир машине бүт бар ушул тарапта болот экен да? Бардык ушул жерде болот. Кийим кечени да ушул жака жайып койсоңуз. Ооба, ооба. Чыгарбай эле. Ооба, ооба. Ушул жерге коюп турам. 3.20'ga 4 окшойт бунуңуз да. Ооба, бул да 3.24. Размерлери бирдей эле экен туугандар. Бирдей эле. Тетиги тарапка күнчыгыш тарабына бир чакан терезе дагы коюлуптур. Ичкерки тарабын көрүп атасыздар. Потолоктор бул бөлмө дагы плиталар басылган, сейсмопоисттар ар бир терезенин эшиктин үстүнөн өтүп тур туугандар. Бул төрт тарабыбыз эми экинчи кабатка лестница окшойт. Ооба. Экинчи кабатка ушул жерден койгонмун. Азмаз ушундай эме деле. Чакан эле кылыпсыз бул жерде. Ооба, көп эле. Атайын терезеден коюпсуз. Ооба. Жарык тийсин деп. Жарык тийсин ушул койгон. Мынакей, караңыздар. Терезенин үстүнө сейсмопоис, сиздер көрүп турган эшиктердин үстүнө сейсмопоисттар өткөн плиталар ташталыптыр. Анан плиталардын ачык жерлерине болсо мынаундай кылып монолит куюп чыгыптыр. Тетигиндей кылып апаловкаларды коюп бул жеринечи. Бул акыркы бөлмөңүз эми? Кандай бөлмө болду? Бул ушул жер, бул да уктоочу жай. Бул өзүмө деп атайын кылганмын. Мындай эме болсун деп ушул жакка. Бул ата энелер бөлмөсү. Ата энелер бөлмөсү деп. Узун турасы канча чыгып калды? 3.5'ga 4 бул дагы. 3.20'ga 4. Стандарт экен да анда размерлери, а? Стандарт, ооба. Бул көчө тараптагы терезеңиз. Ооба. Бул жагы күн батыш тарап болуп калат дейм, а? Ооба, ооба, ооба. Тетиги адыр тарап. Адыр тарап, ооба. Бул күн баткыча аябай чыккандан баштап ошо тоонун эмеге чейин күн аябай жакшы дейт. Панорама экен да бул жагыңыз. Эми экинчи кабатына чыксак болобу шеф? Ооба, ушул жерден чыгып көрсөңөр болот. Мен чыгып акырын көрсөтүп кое берейин экинчи кабатты андачы. Жогорку тарапка көтөрүлөбүз. Ал жактагы проекттерден бир катар көрүңүздөр. Анан кийин сиздерге негизги кызык болгон суроого жооп алып берели. Лестницаңыздар мына ушул жерде болот экен туугандар. Ылдыйкы биринчи кабатта дагы бир терезе коюлуптур. Анан экинчи кабатка дагы бир терезе коюлуптур жарык тийиши үчүн. Экинчи кабатка чыкканыңыздарда биринчи кабатта кандай болсо экинчи кабаттан кудум эле мына ушундай экен коридор. Анан төрт бөлмөгө төрт эшиктен кирип кете берет экенсиздер. Мына бул сиздер көрүп турган экинчи кабаттагы
Ылдыйкы биринчи кабаттагы уктоочу ата-энелер бөлмөсүнүн экинчи кабаты кудум ошондой эле размерде экен. Көчө тарапты караган бир терезе коюлуптур. Жогорку тарабына болсо таштамайлар ташталыптыр. Эми ылай иштери бүт эле окшойт шеф, а? Ооба, ылай иштери бүт эле. Ылай иштери бүт эле экен. Ооба. Бул бөлмөдөн чыксаңыздар, ылдыйкы биринчи кабаттагы дом отдук бөлмөнүн экинчи кабатына кирет экенсиздер. Бул бөлмө деле узун турасы ошондой эле 320га 7 тетиги шести гранит тарабы. Бул жери болсо өтө бир башкача жасалыптыр. Караңыздар, алдыңкы тарап панорама. Бул тарап болсо тетиги мен сиздерге тоолорду деле жакындатып коеюн. Мына ошол жогорку тарапты, папан сусактагычы тарапты карап турганга терезелер коюлуптур. Террасалар, үстүнкү тараптары сиздерге айткандай эле сейсмопоезд тумбалар. Анан капталкы тарабында дагы бир терезе коюлуптур. Межди таш, плита, плитанын үстүнө болсо стяжканы куйсаңыздар, бул бөлмө дагы даяр болот экен. Чыксаңыздар кайрадан коридор. Коридордун төрт тарабына дагы бир эшик коюлуптур. Мунуңуз өзүнчө бир балкон болобу? Ооба, бул өзүнчө бир балкон болот. Коридордон чыгабыз. Ооба, коридордон чыгат, аябай чоң терраса ошотуп кылган деген ниет менен деп сагам. Мынал темирлерди ошого чыгарган экенсиздер. Ооба, ооба. Бул сплошной балкон болот экен да бул жериши. Ооба. Шести граниттен баштаганыңыздарда тетиги үйдүн крайына чейин балкон болот экен. Мына мындай кылып сиваскаларды чыгарып коюптур. Обшивкасын кылып, тосмолорун тосуп алсаңыздар, балкон даяр экен. Бул тарабы сиздер билген Жолон Мамытов мектеп тарабы, центральный көчө тарабы. Кааласаңыздар ушул тараптан да чыксаңыздар болот экен, кааласаңыздар жанагы сиздерге айткан көпүрө менен жогорку тарапка чыга берет экенсиздер. Үчүнчү бөлмө ылдыйкы биринчи кабаттагы кухнянын экинчи кабаты, узун турасы 320га 4 жана ээси айткандай эле күн чыгыш тарабында бир терезе турат, анан алдыңкы капталды караган дагы бир терезе турат. Мына бул тарап туугандар сиздер билген Төлөйкөн шаарга түшүүчү жол тетиги бир канча үйдөн кийин элечи. Суу болсо мына ушул үйдүн жанынан өтөт экен. Ажаткана бар экен убактынчалык. Бул бөлмөдөн чыккан болсоңуздар коридор кайрадан, анан төртүнчү бөлмөгө кирет экенсиздер. Бул ылдыйкы тараптагы санузелдин экинчи кабаты. Размери болсо ошол эле 320га 4, күн чыгыш тарабында бир терезе. Сейсмопоезддар ылдыйкы ылай иштерин бүткөрүп алат экенсиздер эми бул жагынчы. Кана жүрүңүздөрчү, сыртка чыгалычы. Документтер жакшы эле шеф? Документтер баары жакшы. Так. Мектепке, бала бакчага кайсыл тарапка барабыз? Мынал жерде Жолон Мамытов көчөсү бар. Где-то бир 20 метр басканда бул жак бала бакча, үстү жакта бир Жолон Мамытов мектеби бар. Орто мектеби бар. Ооба, орто мектеби бар. Бул жерден аркы тарапка өткөн болсок, Юго Восток тарапка өтүп кетебизби? Юго Восток өтүп кетет. Жогорку окуу жайлар, Озгур тарап. Маршрут таксилер бул тарапта дагы каттайт. Каттайт, 124 бар. 124 ал жактан, демек 134 бул жагыңыздан өтөт экен да, туурабы? Эки маршруткан линиясынын ортосунда экенсиз да. Бул эми сарай салабыз, кошумча курулуш кылабыз десек, кайсыл тараптарга бир кылсак болот? План проекти кандай эле? План проекти мынал жерде үч өчөк бар. Мынал жерде ушул суу таш турган жерде Временка салам деген турат, кичинекей ошо. Анан бул жагында уже жолго даярдап мына жерге койгонмун. Бул жагы жолго. Ооба, бул жагына мен өзүм идея кылганмын. Мына бул жакта магазин кылам деп деген ниетим бар эле. Магазин жолго, магазин кылам. Көчө тараптабы? Ушул жакта мындай кылып туруп. Бир кой кармап, жандык кармасак, мына жайытка кеңири жая беребизби? Жая беребиз. Мына жерде кичинекей уже ошо мындай кой эме кылса болот. Сарай кылса болот. Бул бак кимге карайт? Бак ошо соседтерибизге карайт. Жер кеңири экен да анда? Жер кеңири. Свет өчпөйбү? Свет өчпөйт бул жерде. Көчө жарыктары бар экен. Ооба, бар, бар. Таза суу кандай болду? Таза суу эмнерге чейин келген. Ана жерге турат менин турбам. Газ мына жерге чейин, ал жер газдын эмеси турат. Газ жакында келет деп атышат ушул жылы. Турбасы келиптир. Келген. Газ келет жакында. Газ келген болсо аны дагы соседтер менен балким бери тартып алатсыздар. Тартып алаттар. Агым суу бар экен, таза суу болсо мына ал жерге шлангасын чыгарып коюптур, аны улап алат экенсиздер. Эми муну эмнеге сатып атасыз ака? Кичине өзүм ушу бизнес кылайын деген ниет менен эле сатып атам. Себеби ошол? Себеби ушул. Баасыны канча дейсиз эми? Баасын айтыңызчы. 75,000 доллар деп атам. 75,000 доллар мындай кеми бар, сүйлөшсөк болобу? Бар, сүйлөшөбүз. Варианттары дагы бар. Вариант кандай варианты бар ака? Үйгө дагы домго алмашсак, дагы кошумчаласа ошол берем. Квартирага алмаша бересиз? Квартирага алмашам. Мисалы канча, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүүбү? Үч бөлмөлүүгө караштырабыз. Жетпегенин ал киши накталай кошот демек. Ооба, кошот. Мен анда жыйынтыктайм туугандар. Төлөйкөндө мына мындай жакшы бир жерден сатыла турган үйдүн план проеги мына ушундай экен.
Документинде 5 соттук, фактически 6 соттук жерде жайгашыптыр. Бул тетиги арык өткөн себебинен анан варианты бар экен, туугандар $75,000 кеми бар да атат. 3 бөлмөлүү квартираңыздар болсо, мынандай жакшы бир жерден жер үйгө чыгам десеңиздер, сүйлөшсөңүздөр болот экен. Жетпеген кошосуздар, же болбосо сүйлөшөсүздөр дегендейчи. Соодаңызды берсин, шеф. Рахмат. Жакшы бир адамдарга насип кылсын. Рахмат. Кырышасы дагы жакшы жабылыптыр. Анан өстүрмөсү дагы бүтүптүр. Ремонтуну шыбактардын монтаждарга даяр экен да иншаалла. Куда халаса, шундай. Бардыгы даяр. Просто шыбагы бар.